saat 4'te решение болот дейт. Ошо решениясын күтүп турал. Эгер де бул решениясы утуп кетсе, анда бийликтин аброюна шек келет. Бийликтин аброюна шек келет. Акча утуп кетти болот анда. Баарыбыз эле ойлойбуз, а акча берип эле утуп кетти ойлойбуз, болду. Мунча киши эмне? Жөнүнө келдикпи? Анда акча берип эле утуп кетти болот да. Туурабы? Эгер де азыр булар утуп кетсе. Анда президентине да ишенбейбиз. Эч кимисине ишенбейбиз уже, всё. Азыр ушуну адилеттүү чечип турупмо? Кыргызстанды тормоз выписывать этиш керек да. Кыргызстан не успел, опоздал. Всё. Не успел, опоздал. Алар эмне? Канча деген штабтар түзүп алып, эмне саат 6 экенин билбейби? Колдорунда айт, баян айтып эле миллион долларлык сааттар жүрөт. Эмне 6 экенин билбейби? Укмуш. Юристтин баарын анимат этишиптир. Эмне ошолор билбейби 6 экенин? Булар деген көнгөн да. Качан келсек, качан эметсек, ЦИК биздики, өкмөт биздики, президент биздики деп эле жүрөшөт да булар. Моу Кыргызстан партияга катышуусуна мына ушунун баары эме каршы көргөзүп келишти. Бул эми Кыргызстан деген партияны билебиз. Бийликтин партиясы, Шакиндин партиясы, арак завод кыскасы. Ошол эле иштейт калган, иштебейт, бүтүп бар, банкрот болгон мунуку. Ошо арак заводун эле иштейт, ушу баарыбызга арак менен ушу толтурат. Билебиз муну. Олигархтар экенин билебиз. Эми олигархтардын могу заманы бүттү, мына айта эле коеюн. Жумалиевке жетебиз бир күнү. Жумалиевке жетебиз бир күнү, мына айта эле коеюн. Мени ушунча соттон башымды чыгарбай, 10,000 сомду мага налогать этип, мени ушундай эме кылышты, следствиядан следствие. Жумалиевке жетебиз бир күнү. Сарпашев жанакы айтылгандар, Иса Өмүркулов жанакылар барго, ушунун баарына жетебиз мына олигархтарга. Эч кимисине жетебиз, Кудай буюрса. Момунда эл турат. Олигархтар заманы бүттү уже. Мына айтып эле кол. Митингке чыктыңыз? Саматпа. Кайсы самат бөжөр? Без комментарий, без комментарий. А эмнеге чыктыңыз? Айтып койбойсуз? Без комментарий. Мен демократия өз калам өзүм.
Вот так вот. Саламатсыз ба, эже? Кайсы максат менен бүгүн митингге чыктыңыз? Кыргызстан коргоо үчүн келдик. Кыргызстан коргоо үчүн эле. Кыргызстан ошол эле болду. Кандай жыйынтык күтүп атасыз? Жакшы жыйынтык күтүп атасыз, жакшы буйурса, жакшы болот деген ой менен турасыз. Кыргызстан партиясына мен семьябыз менен ошо башынан эле шайлап жүрөбүз. Ошо эки шайлоого катышсын деп келип атабыз. Анткени Кыргызстан партиясы бүт кыргызстандык элдерге жумуш берип, бул Кыргызстандын лидери Шайлообек Шаршамбекович эч жерде госструктурда иштебей эле, наоборот элдерге жумуш берип атат, налогун төлөп атат. Ошон үчүн биз үй бүлөбүз менен Кыргызстан үчүн Кыргызстанга шайлайлы деп келдик. Ушул олигархтар менен башыбызга түшүп туруп